Кайрадан чектөөлөр киргизилди, ондон баштап биз азыр ушул чектөөлөргө кенен токтололу. Ушул чектөөлөрдө өзгөчө мына коомдук транспорттордун токтотулушу, аймактар аралык каттоолор токтотулду да. Кайсыл транспорттор эркин жүрө алат, анан кайсы транспорттарга бүгүнкү күндө чектөө киргизилди? Түшүндүрүп айтып берип койсоңуз. Бул жерде коомдук транспорт дегенден бизде Жалал Абад областы менен Ош областын байланыштырып турган жанагы маршруткалар. Ошондой эле Баткен менен Ошту. Областтар аралык транспорт токтоду. Район аралык жүрүп атат, токтогон жок эч кандай. Анан авиа каттан Бишкек Ош токтогон жок, иштеп атат. Анан оор жүк ташуучу машинелер, жарандардын жеке өзлөрүнүн машиналары иштеп эле атат. Аларды токтоткон чектөө жок мындай айтканда. Бирок такси кызматы да токтоду, ошол област аралык. Анан биз аны көзөмөлгө алыш үчүн буга чейин деле алган эмеспиз, өзгөн району менен Жалал Абад Сузак районунун чегиндеги ана кызылдагы постту СКПны алган эмеспиз. Ал иштеп атат. Ноокатта өрнөктөгөн алып койгонбуз, азыр кайра койдук, анткени ошол көзөмөлгө алып туруп коюнчу. Калган маселе жок, бирок жарандарыбызды чакырат элек, ушул мисалы райондордон Ош шаарына келгенди токтотсок. Кээ бирөө ошо базарчылап келем деп атат, же болбосо кандайдыр бир иштер менен эле жөн эле мындай кыдырып эле келгенге да келип атышат да, мындай токтобой атат да. Ошондуктан Ош шаарында дагы абал оңой эмес. Кээ бирөө жанагы күндүзгү стационарларга келип ошо Ош шаарында да жатып атышат. Эми жарандардын баардыгын бөлбөйбүз биз, област, шаар деп кыргызстандык болгону, эми баарына эле көмөк көрсөтөбүз, бирок бир жерде мындай ажиотаж уюштурулуп калгандай болуп атат да, ошондой болуп бир мындай бир элдер көбүрөөк чогулгандай болуп, ошондуктан андай кылбай өзүңүздөрдүн райондордо кайрылсаңыздар, райондук больницаларда камсыз болгон, дары дармек менен да камсыз, баардык нерселер бар. Ошондуктан бүгүнкү күндө жанагы рентген аппараттарыбыздан кичине ремонтко муктаждар бар, алардын ремонт иштерин жүргүзүп атабыз. Азыр жаңы бир компаниялар келип, ошол эскини эле цифровой кылып жаңыча жасап беребиз дегендер бар экен. Ошолорго өкмөттөн тапшырма берип, Минздрав өзлөрү ошону ишти алып барып атышат да. Ошондуктан мындай маселе болбойт. Ошол райондордо, айылдарда туруп эле дарылансаңыздар болот да. Райондун борборундагы больницанын баардыгы камсыз болгон. Анан биздикин айта кетчү нерсе, ошо коронавирус башталганда мындай айтканда ушул ооруну билбей туруп эң башында тургандар биздин областтын врачтары болгон, Жалал Абад менен Ош областынын врачтары болгон. Биздин Ноокат аймактык больницанын врачтары, областтык больницанын врачтары, Кара Суудагы, МАДыдагы, Наримандагы больницанын врачтары, Өзгөндүн врачтары, мындай айтканда ар бир райондун врачтары татыктуу туруп беришкен, биринчи башында билесиздер. Ошондуктан коркпой ошол врачтарга деле кайрыла берсеңиздер болот. Ал биздин дарыгерлерибиз мындай айтканда тажрыйбалуу болуп калды да ушул жарым жылдын ичиндечи. Ошондуктан баягы Ош шаарында да жакшы буюрса да врачтарчы, бирок ошолордун жанагы ооруп калгандыгына байланыштуу мындай жетишпегендикте маселелер бар да. Анан баягы нагрузка кылып эле Ош шаарына келе бергенде да бизди чакырып кетет элек да.